2 күнгө созулган элдик курултайда эң көп көтөрүлгөн көйгөй чек ара маселеси болду. Анда карапайым эл бийликтен Баткендин чек арага жакын жайгашкан жашоочуларына курал жарак берүүсүн суранды. Ошондой эле чекти тосуп, коргоо жана өзгөчө кырдаалдар министрликтерин Баткенге көчүрүү сунушташты. Мындан сырткары куралды кол салууда жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү кечеңдеп жатканын айтып, чек ара үчүн бөлүнгөн каражат элге али күнгө чейин жете электигине нааразы болушту. Баткен областынын былтыркы согуштан кийин атайын статус берип мыйзам кабыл алдык. Ошол мыйзамдын бир пунктунда 500 миллион акча бөлүнөт деп ушул быйылкы жылы эми 1-2-3 жолу ушул эме болуп жыйындар өтүп бүгүнкү күнгө ошол бөлүнгөн акчанын бир тыйыны Баткенге бара элек. Бирөөсү проектини түзгөн, бирөөсү түзө элек. Билбейм кандай иштер эми себептер менен ушул маселе токтоп турат азыр. Кооптуу чек ара жерлерине мүмкүн болсо министерство оборонанын айрым бөлүктөрүн ошол жака жылдырыш керек. Министерство обороны штаб, генштаб бардыгы Баткен областына жылдырыш керек. Ошондо бир менимче бир ответсиз болот. Чек арада жашагандарга куралды берсеңиздер биз ушу өзүбүздүн күчтүү куралдуу күчтөрүбүз менен биргеликте чек ара тосуп алабыз. Кийин мына чек ара кызматыны Коргоо министрлигине эмчеси ушу Баткен облусуна көчүрүп берсеңиздер. Элдик курултайда бир канча министрликтер да сынга кабылды. Аймактардан чогулган эл министрлер көйгөйлөрдү көрбөй жатканын айтып, жеке кызыкчылык үчүн иштеп, өз чөнтөктөрүн толтуруу менен гана алек деп нааразы болушту. Мындан сырткары Жогорку Кеңештин айрым депутаттарына да айтылды. Жол министри, мына мен жөнөкөй эле нерсени айтайын, мына Ош менен Бишкекте өткөзүп аткан жерде өзүңөр билесиңер канчалаган акчаларды төлөйбүз. Канчалаган акчаны бир күндө канча акча түшө турганын билесиңерби туугандарым? Бир инсан ойлондуңбу, чөнтөгүндө ойлондуңбу тууган? Эмне себептен биз ушул жолдорду оңдоп коёрбуз экен деп Ош менен Бишкектин аралыгындагы жолдорду яамышты нерселерди жасабадыңар го? Жол министри, эмне деген нерсе? Чөнтөгүңөрдү гана ойлоп атасыңар го? Ошо кайсы жерде кантип акча алышты ойлонуп атасыңар? Кайсы жолду оңдойюн дегендериңер жок? Жалган бул дагы. Өздөрүнүн кызматына көңүл кош мамиле кылып өздөрүнүн кызыкчылыгын бийик койгон үчүн ушул жерде отурган министрликтердин мына аттарына наамдарына элдин атынан нааразычылыктар аябай көп түшүп атат. Жогорку кеңешке биз проблемаларыбызды жөнөтөбүз, бирок эч жетпейт да. Ушул убакка чейин чаткал менен ала бука менен биригип биз жогорку кеңешке шайлайбыз, бирок ошол адам 2005'ten beri şaylanat, birok bir uşul çatkaldı masilezin götürüp koygon adam yok. Al adamdı biz 10 yılda bir yol görüyoruz, bas barbayt da. Бетке айтылгансынан Садыр Жапаров да четте калган жок. Делегаттар өлкө башчысынын жанында жүргөн адамдарга көз салып, кош аматчылардан алыс болууга үндөштү. Эски өтүгүн төргөлөп алган Шералы ханды эске алып, президенттин эл менен эсептешишин талап кылышты. Азыр бул жерде жаңы бир сөз пайда болгон элдин ортосунда. Биринчи, экинчи деген сөз бар. Биринчи сиз, экинчи ташиев. Ишенбесеңиз туугандардан сураңыздар. Себеби бул жерде сиздин биринчинин адамдары паландай кылат, экинчинин адамдары мындай түккүндөй кылат деп. Эгер сиздин бул жерде элге кызмат кылып, ушундай Кыргызстанды өнүктүрөм десеңиз, бул жерде ушул нерселериңизди жакшылап караңыз. Себеби сизди эл аябай жакшы сүйөт эле, анын ичинде мен. Бирок сүйүм сизге мурунка караганда кайтты. Элдики да кайтты. Бул жерде күлүп отурат. Sizin o cildeki canca körlerinin, bu canca körlerinin üç prezidenti hazır. Ayaka cıvırken de özünüz bilesiz. Bu çoğu carga takadı hazır çıbılar siz, sizde. O cilde koy dönen adamlar kayıtı koyun. Uşul koy, bu birlik son işte vatat. Dep vakta uşul siler alpardıkar. Uşul canağı sizin dakansa da koyavu, koşamatçılar da koyavu. Buna o cildeki taza gelgen erdin ünlüğünüz. Ошолорду кой деген кошомчулар тунукпай. Ошондой эле буга чейин Жогорку Кеңештин жыйынында сөгүнгөн кызмат адамы жөнүндө да сын айтылды. Бирок делегаттын убактысы бүтүп калганына байланыштуу сөзү аяктай электе микрофон өчүрүлдү. Кечээки Жогорку Кеңеште айтылган сөздү эниңди дегенгечи кандай баа бериш керек болчу? Ал ошондо ошол айтып аткан киши ошол айтып аткан киши
кеше президент Садыр Жапаровту көзүнө илбей туруп туруп ошонун көзүнчө айтып ийди. Алды айткан эметкенде дагы ошол жана трибуна ошо элдин трибунасы, ошол трибунадан элге кайрыла турган сөздөрдү айтып ийди. Ошон үчүн ошого дагы рахмат. 3000 Делегаттардын көтөргөн бир канча маселелерине байланыштуу президент Садыр Жапаров өзү жооп берди. Анда курултайдын биринчи күнүндө айтылган президенттик парламенттик башкарууга өткөрүү керек деген сөзгө президенттик башкарууну туура деп эсептеэрин айтты. Ал эми Кемпироват маселесин көтөрүп камалган активист укук коргоочуларды өлкө тынчтыгын бузууга аракет кылган деп айыптады. Ошондой эле ага карата айтылган сындар боюнча да жооп берип Курултайда көтөрүлгөн маселелер боюнча тиешелүү органдарга тапшырма берди. Биринчи президенттен экинчи таш ийип деди дедиңиз, мен жакшы деле түшүнбөй калдым. Эмне кылмыш кылып жатабыз биз? Кемчиликтерибизди ачык эле айтыңыз. Эмнеге жакшы көрбөй калдыңыз? Эмнеге сүйбөй калдыңыз? Ошон толуктап айтып кетпейсизби? Кошоматчыларды укпаңыз дедиңиз. Мен кошоматчыларды укпайм. Эгерде кошоматчыларды уксам, мен анда чек ара маселесин да чечпейт элем. Силерди бүгүндөй курултайга чогултпайт элем. Эмне кылам башым оорутуп деп отура берет элем. Чет жактан акча алып келип алып Çoğultuğu alıp durup, mesaj akça, mesaj diye büsük akça, mesaj diye porter akça, eldi porterge cüktöp geldi orada. Eldi porterge cüktöp geldi de elimde mal balarga. Anan hızı çuğsala oz, anan minteviz, anan Özbekistan menen çekaran çeştirmeye koyuş gerek. Al, Kemperovatka güygönce yok alar. Alar ceke kızıkçılık için. Eki ölkönün ortasında soğuş çıkarış için gana kızıklar güçtür bulgun. Alar cekeli özlürümüz, çetçaktan dağı güçtür var. Alar da şıkaktap durgan güçtür var. Бардыгы биз билебиз, эми аны сот чечет. Мен эч качан эме кыла албайм. Анан ушинтип элге бүлүк салам деп аткандарды сот камабаганда эмне кылат анан? Эмне башынан сылап отурабы? 25-30 кишинин кызыкчылыгы эмес, биз 7 миллион элдин кызыкчылыгын анан мамлекеттин кызыкчылыгын карашыбыз керек да, тынчтыгын ойлошубуз керек. 25-26 ноябрда болгон курултайдын жыйынтыгында резолюция кабыл алынды. Анда 2023 жылдын май айына чейин элдик курултай жөнүндө мыйзамды кабыл алуу, чек ара маселесин тез аранын ичинде чечип, делимитация жана демаркация иштерин жүргүзүү, кыргыз жарандарын кайрылууларын карап, адилеттүү жана калыс жыйынтык чыгаруу жана башка бир нече маселелер боюнча сунуштама жогорку сотко, башкы прокуратурага, министрлер кабинетине жана жогорку кеңешке берилди. Бул резолюция алымча кошумчалар менен жактырылсын дегендер добуш берип койсоңуздар. Макул, каршы, бир добуштан. Азамат, рахмат сиздерге. Эске салсак, президент Садыр Жапаров элдик курултайда бир нече убадаларды берди. Анда Каракулжа алайыкку жолу оңдолорун, кыргыз-тажик чек арасын тактап, мектеп, балабакча көйгөйү акыркы 2 жылда чечилерин билдирди. Зыягүл Болот кызы, Даткабек Шабдан Бегулу, Асылбек Турдалиев, Бейтарап.